Урматтуу мусулман бир тууган энекең канча кайгырды сени кубансын деп, канча ач калды сени курсагы тойсун деп, канча ыйлады сени күлсүн деп, канча түн уктабай чыкты сени уктасын деп, турмушта эң оор кыйынчылыктарга дуушар болду сени рахаттансын деп. Сен кубансаң кубанды, сен кайгырсаң сенден бетер кайгырды. Анын жашоодогу бир үмүтү балам бактылуу болсо дейт, ден соолугу чың болсо дейт, аман болсо дейт. Эне бул ушундай зайып махлук, күчсүз махлук. Ал ушундай махлук эч нерсени үмүт кылбастан берет, ден соолугун берет, өмүрүн берет. Сага ден соолук берет, өзүнүн ден соолугун жоготуп. Бирок канча бербесин, сенен рахмат деген сөздү да үмүт кылбайт.